Kızılbey aylında Absamat Masaliyev atındağı orto mektep jaŋı kuruldu. Al 2021 jıldın 23 mayında başталып, uşul jıldın sonunda jıyındıkталып paydalanuğa berildi. Jaŋı mektep zamanbap emirektер менен толукталып, окуучулар үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Мектеп 275 орундуу болуп курулган. Буга чейин Абсамат Масалиев орто мектебинин эски имараты жараксыз болуп, жаңы имаратка муктаждык жаралган. Ошол эле учурда мектеп окуучуларынын саны да кескин көбөйгөн. Ошол ал жакта 2 смен, даже 3 сменге чейин окуганбыз. Ал жерде активый залыбыз, спорт залыбыз, анан бир жаңы жыл дагы бир мероприятияларды өткөрүшкө bir klası çıkarıp koyup hemen ötçüyüz de. Hazır emin bunday zamanbap mektep kurulup okuçular dağı özüz dağı öte kursancılık dağı tırağız. Мектеп менен катар айылда Барчын балдар бакчасынын кошумча имаратынын ачылышы да орун алды. Аталган мекеменин кошумча имаратынын курулушу ушул жылда башталып, азыркы учурда курулуш иштери толугу менен бүткөрүлдү. Имарат 50 орунга ылайыкташкан, жалпы сметасы 3 миллион 200 миң сомду түзүп, Азат кайрымдуулук фонду тарабынан каржыланган. Бүгүнкү күнгө чейин элдин калктын саны көбөйүп, балдардын муктаждыгы көбөйүп, акырындык менен биз көбөйүп отуруп, бүгүнкү күндө биз 240 бала тарбияланат. Ошо 240 бала тарбияланат, бирок 400дөй бала эми кезекте турат да. Ошон үчүн бизге дагы кошумча имарат керек болду. Бул кошумча имаратты ушул биз Азат акционердик коомунун атынан бизге салып беришти. Ачылуу аземге облус башчысы Абдикарым Алимбаев жетектеген тиешелүү жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айыл тургундары катышты. Ыйгарым укуктуу өкүл өз сөзүндө балдар бакчасынын ачылышы жакшы жетишкендик экенин айтып, бул аракеттер ата-энелердин түйшүгүн жеңилдетип, өсүп келе жаткан жаш муундардын билим сапатын жогорулатууга салым чоң болорун белгиледи. Жаш балдарды тарбиялаш өтө оор. Мына көрдүңүздөр, биздин пандемия башталганда бала бакчалар, мектептер жабылганда ата-энелер кандай кыйналышты. Ошон үчүн биз сөзсүз түрдө мугалимдердин, тарбиячылардын, ушул бала бакчада, мектептерде иштеген кызматкерлердин түйшүгүн, ошолордун эмгегин дагы биз баалап коюшубуз керек. Аталган айылда 6 жашка чейинки 1304 бала бар. Ал эми балдар бакчасына баруучу 3-6 жаштагы балдардын саны 822. Айылда 2006 жылда ачылган бир эле 110 орундуу Барчын балдар бакчасы болгондуктан аталган балдар бакчасында азыркы учурда 222 бала тарбияланат. Негизинен алар 85-90% финансирует этип берди, калганы элдин жардамы менен, ата-энелердин жардамы менен. Ушул 2 кабаттуу бала бакча бүтүрдүк. Азыр жалпы демөөрчүлөрдүн берген каражаты 3 миллион 200. Бакчабыздын көлөмү 220 квадраттык. Калган 500 миңдин төгөрөгүндө ата-энелер ушул айылдын демөөрчүлөрүнүн колдоосунун негизинде бүтүрдүк. Белгиле кетсек, Баткен облусунун чек арадагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү максатында өлкө башчынын атайын жарлыгы чыккан. Ага ылайык, Баткен облусунун аймагында 8 социалдык объектилердин курулуш иштери жана капиталдык оңдоодон өткөрүү үчүн республикалык бюджеттин эсебинен 250 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Бактыгүл Мирадилова, Куштар Абдыкаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.